Ассалам алейкум, урматтуу жамаат! Мындай столбалар бар эле садыка, узуну бир 2 метр, 2 метрден узунураак да, кичине бир 2,20дай. Анан бул илгерки бизде айылда жүзүм бар эле. Биз бул Чүй областы, Токмок шаарынын Сайлык деген айылында ошол жүзүмгө коюлган столбалар болчу. Бул илгерки столбалар да, бышык. Бул үйгө жанакындай курулушка жарайт, эшик терезенин үстүнө койгонго же болбосо жанагындай кашарлар болсо тосконго дагы, кичинекей навес курганга дагы, жанагындай малга дагы бастырма кылганга, баардыгына жарай берет. Ушундайдан бир 65 штук бар эле, ошону сатмакпыз. Мечитке керек болот эле, бир медресе салалы дедик элек. Баасын болсо 1000 сомдон деп атабыз. Кимге керек болсо, азыр байланыш номерин жазып коебуз, ошого чалып байланыша берсеңер болот. 65 штуктай бар.